Азыр таш ыргытсаң, блогердин башына түшөт деп атпайбы. Бирок жакшы нерсе, эми маалыматтык камтуу канчалык кенен болсо, жакшы го. Бирок мына блогерлик кылат элем, мен деле бир нерсе чыгарышым керек эле деп булугуп тургандар бар го, эмнеден башташын билбей. Мен БНга чакырам. БН ушуну биз аябай оңой үйрөтөбүз. Текст кандай жазылат, видео кандай тартылат, кандай концепциясы бар, кантип аккаунтту ыкташ керек. Койчу, нөлдөн баштап кирешеге чейин блогерлер, ушуга шыгы барлар, каалоосу барлар, жөн эле шыгы болбосо да, каалоосу барлар түзүк эле акча табат. Туруктуу түшүп турган кирешеси бар бизнес кылып алышат. Консультация керекпи? Жазгыла. БН деп жазгыла, кантип блогерлик кылсам болот деп сурагыла. Жөн эле блогерлик эмес, бизнес блогерлик, туугандар. Бизнес блогерлик бул акча түшүүчү иш. И консультанттар силерге жооп берет. Айтмакчы, кимдин блогерлери болсо, ошолорго жөнөтүп койгула ушул видеону. Балким, алар да ар нерсени жазып, көрүнгөн видеону бөлүшүп жүргөндөн көрө, балким, бир пайдалуу бизнес баштап алат, эки сизге да ыраазы болот.